Ассалому алейкум, кумансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024 жылдын күнүнө карата жекшемби күн. Жалпыңыздар менен биргеликте Ош Чапалак унаа базарындабыз. Азыр сиздерге Ош Чапалак унаа базарындагы оор жүк ташуучу унаанын түрүнө кирген Портер бирлердин баасын айтып бермекчибиз. Анда биздин каналдан алыстай туруңуздар. Азыр сиздер менен биргеликте. Ассалому алейкум, шүгүр, рахмат, өзүң кандайсың? Блогер, кандай? Ассалому алейкум. Жакшысыңбы? Жакшысыздарбы? Анда сиздер менен биргеликте алгачкы портерлердин баасын сурап баштайлы. Алгачкы Портер бир, ушулдан баштайлы. 689 дейт номери, 2003 экен жылы. Ага, сизденби? Баасы канча болуп атат? 800 миңби? Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Краска болгонбу, ага? Косметика болгон. Катме, жакшы. Могу салондорун бир сыйра көргөзүп коелу. Спальный бар экен, ички салондорун көрсөңүздөр болот. Абал кеми барбы? Кеми бар экен, сүйлөшүп өткөнсүздөр. Бирок зор калды го, эмне болду экен? Мына кимден экен эми, мына Портер? Канча деп атыптыр? Будкасы, будкалуу Портер, российский номерде экен, коробка механика, 2006, 2.5. Телефон номерлери жазылып турат. Ал Портерди көрөлү, кийинки Портерлерге өтүп кете берели. 2003, канча экен баасы? 800 миң дейт го. Азыр сиздерге арзан арзан Портерлерди чыгарып тартып бергенге аракет кылам, чыдай туруңуздар. Спальный бар, потолок жакшы, лобойлору да таза. Кеми барбы, ага? Кеми бар экен, сүйлөшүп өткөнсүздөр. Батыраак, батыраак кыймылдайлы. Азыр мунанын баасы канча деп атыптыр? 750 миң деп жазып коюптур, 700гө береби экен? 2011 экен. Сизденби? Кыргызстан номери менен белгилүү. Краска болгон экен, э? Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонуна кадам таштайлы. Ички абалдары жакшы, спальный жок, бирок потолок ушундай, ушундай. Лобойлорун көрүп турасыздар, жаракалар бар аз маз, бирок жакшы. Колго тийиши канча болот, ага? Колго тийиши, сүйлөшөт экенсиздер. Дагы да болсо карайлы бир катардан. Канча болуп атат Портер? 650бү? 650 миң дейт. Мына арзандап баштаптыр дегендер ушу. Азыр сиздерге мындан да арзандарын тапканга аракет кылам. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонун көргөзүп коелу. Лобовойунда аз маз жарака бар, спальный бар, потолок кичине таштаптыр. 650 дедиңби? Канчанчы жылкы? 99. 99бу? Номерлериңди айтчы, телефон номерлериңди. 552. 0552. 04 06 65. 04 06 65 номерине байланышасыздар, э? 99 экен жылы, 650 миң дейт. Кеми бар мындан дагы, э? Мына могу Портер сизден эмеспи? А, ушул сизденби? Дагы тартып карайм, эмне, сата албай атасызбы? 2003 экен. Телефон номерлерин калтырып коюптур. Дагы клиент жок болуп атат да. Сиз да дадыл сумманы айтсаңыз, дадыл клиент болот эми буюрса. Дадыл сумманы айттым го, жылы деле. Канча? Жаңы. Канча? 640 миң дедим. 640 Түшүрүп миң. берем. 640 миң дептир. Мына. Спальный жок, калган жактары баардыгы жакшы. 2003. Ал Мотор жакшы. сатарым, май жок. Базарыңызды берсин, ага. Байланышыңыздар ушул агабызга, мына арзан айтып атыптыр. Канча экен, ага, сиздики? 620 миң дейт. Муну да көрүп кетели. 2000 жылкы. Номери, жакшылап жазып алыңыздар. Мына. Кош дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонун көрөлү. Ассалому алейкум. Спальный бар. Потолок мына ушундай деңгээлде. Лобойлору жаракалар бар экен. Колго тийиши канча болуп калат, ага? 580 миң. 580 миңби болушу? Сурап атчабы? Моторун абалы кандай? Мотор баардыгы жакшы. Жашалганбы? Ооба, сырткы эле немеси сәл начар. Калганы жакшы. 580 дейт. Көрдүңүздөр баасын. Мына Портерди да көрөлү. 2001 жылы. Номер жазып алыңыздар. Кош дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Салонго кадам таштайлы. Спальный бар, потолок мына ушундай деңгээлде. Ассалому алейкум, ага. Канча болуп калат, ага, баасы? 680. Колго тийишичи мындай келиштирсеңиз. 650 миң экен. Көрдүңүздөрбү? А бул бортторду көрөлү. Жашалган окшойт, краскасы. Болуптур. 99 экен жылы. 680 миң дейт. Номерлерди жазып жетишиңиздер. Кош дөңгөлөктүү жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Краска болгон экен, ага. Мына. Салондон көргөзүп коелу. Спальный бар, потолок, лобовой таза, жакшы деңгээлде. Колго тийиши канча болот? Канча сурашты? Сураса элек, сүйлөшөбүз жок. Сураша элекпи? 600дөн ылдый болобу? 600дүн айланасыбы? Үстү. Үстүбү? 600дүн үстүндө сурай берет экенсиздер. Мына сата турган агабыз дагы айтты. Мотору кандай, ага? Жакшы мотор. Жасалганбы? 1,5 жыл болуп калды. 1,5 жыл. Арзан жана сапаттуу Портер. Кайсы канал? Тез жарыя каналы. Канча болуп атыптыр мына Портер? 900 миң. Эми эмне анчалык, ага? 99 жылкы экен. Сизденби? Кош дөңгөлөктүү 99 жылкы экен. 900 миң дейт баасы. Спальный бар, потолок мына ушундай деңгээлде, ички салондор. Мотор эмне, ачылган эмеспи? В общем, Керек. Мына 900 миң дейт. Кеми барбы, ака? Аз маз. Аз маз кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Ийгилик, ага, базарыңыз берсин. Портерлер дагы да болсо карай берели. Ага, сому канча болду ат бунун? Ассалому алейкум. Алейкумсалам. Канча болду, агалар? 850. 850 болду атабы? Көргөзүп кетели. 2003. Кош дөңгөлөктүү. Спальный бар. Ички салондорун көрүп турасыздар. Мына окшойт краска. Шпаклевка 150. Канча? Пулу. Көрдүңүздөр, э? 830 дейт, шпаклевка аз маз болгон экен. Биз болсо алда карай улантабы. Мына Портер канча болуп атыптыр? 2002. Баасы канча экен? Кош дөңгөлөктүү мына. Жүк жайында көрдүңүздөр. Ички салонуна кадам таштайлы. Ассаламу алейкум. Амансызбы, ага, сизденби? Спальня бар экен. Бул жактагылар көрүп атыптыр моторун. Испытание. Кандай экен, ага, моторун жүргүзүп көрдүңүздөрбү? Жакшыбы? Канча деп атасың баасына? 730. Көрүүчүлөр канча берди? Бул жактагы көрүп жаткан агалар. Эми берейин деп атат. Буга чейинкилерчи? Жок, бере элек. Бере элекпи? Колго тийиши жакындаштырып айтып койбойсузбу? 700. 700 миң сом дейт. Канча дейт эле? 700 миң сом дейт. Могу портерди көрүп коелу. Багылып атышат окшойт мына акелерибиз, агаларыбыз. Мына номердин аягына чейин жазып алыңыздар. Кош дөңгөлөктүү чүкчүктөөчү жай машина келди. Сизден болбу? 700. 700 миңби? Спальный бар. Обойлор аз-маз жарак эткен экен. 700 деп атыптыр агабыз. Мотор жасалган буга? Жасалган эмеспи? Жасалган эмес экен. Көрдүңүздөр, э? Бул жактагы портерлерден айтып коелу. Портер бир тартып атабыз, эскертип коелу, ага. Агалар, байкелер. Мунун баасын жазып алыптыр. Сизденби? Баасын жазып койсоңуздар. 99. 580 деп атыптыр. Чүкчүктөөчү жайын көрүп турасыздар. Ички салонун. Канчага сурашты, ага, кеми барбы? Бар, азыраак. Канчага сурашты? 535. Бербедиңизби? Канчага бересиз? 550 болду. 550 миң дейт болушу. Базарыңыз берсин. Мына кошумча дөңгөлөктөрүнүн бири запасной бар экен. 2001 экен. Чыбы. Мунун баасы канча болуп атты экен? Базар 630 бериптир. Бул эртең мененки базар. Азыр канча бересиз? Азырда Ассалам алейкум. Акыркысы. Азыр канча деп атасыздар? 50ге беребиз. 650ге беребиз. 650ге. Жакшы. Кошумча дөңгөлөктөрүнөн бери барбы? Алдыңкы, а? Жаңы дөңгөлөктөр экен. Сүйлөшүңүздөр. Канча болуп аттын баасыга? 600бү? Арзан порттер тарт, арзан порттер тарт деген агаларыбыз мына. Арзан порттер сиздер үчүн. 600дүн айланасында сүйлөшүп өтүп жаткан портерлерди тартып атабыз азыр. Андан да түшүп бересиз, канча болуп калат, ага? 550 көрөм дейт. Сүйлөшүңүздөр. Сизденби? Канча экен мунуңуз? 550. 550. Жылы канча? 88. Ички салонду бир көргөзүп коелу. Спальный жок. Ички абалдарын көрүп турасыздар. Номерлериңизди айтып коюңуз, ага. 502 менен. 0502 менен 80 80 80 21. 21 номерине байланышасыздар, эгерде ушул ак портерди алам десеңиздер. Мына кимден экен? Сизденби? Мына номерлерин жакшылап жазып алыңыздар. 2002. Я канча деп атасыз, ага, муну? Ушул жердегилердин баардыгы 550 экен да. Спальный жок, потолок мына ушундай деңгээлде. Аз-маз бир жаракы бар, лобовойду. Калганы жакшы. Көрүп турасыздар, э? Мына түктөгүлөрүн да көргөзүп коеюн. 550 деп атыптыр. Я андан да түшүп бересиз бага? Түшүп берем дейт мына. Бул портерчи? 2001. Мунун баасы канча болот? Болот. 600 миң дейт, кем болот экен. Кош дөңгөлөктүү сүктөөчү жай мына ушундай деңгээлде. Бул жакта портерлер калбады деле десек болот дээрлик. Сиздерге жакшы жакшы портерлерди, баасы келишимдүүлөрдү тартып чыгарып бергенге аракет кылдым. Тиги жакта бир үч портер калды, ошону көргөзүп коеюн, э, кандай деп эдиңиздер? Баасын жазган болсо, айта кетейин, азыр тура туруңуздар. 500 миң дейт. Мына ушул Портер 500 миң экен, 96-жылкы. Көрдүңүздөрбү? Кош дөңгөлөктүү бул деле. Жүк жүктөөчү жай мына ушундай деңгээлде. Спальный жок. Салон мына ушундай. 680 миң дейт мынау. 2001де. Көрүп турасыздар да. Ички салонун көрсөңүздөр болот. Кимден экен мынау? Аркасы калды. Кимден экен, сизденби? Жок, алайлы. Акчасы канча экен? Акчасын жазышпаптыр. 550 дейт. Мына тенттүү Портерди көрөлүчү. 2000 жылкы экен. Колго тийиши канча болот, ага? Колго тийиши, сизди тартпайм, мен машинаны тартып атпаймынбы? О, машина сатылбайт, айтып коеюн. Байланышпай эле коюңуздар. Канча экен, ага, баасы? Мынау отель. 2001. 600 миңби? Мынакей. Мына агабызга окшоп эле тартынбай эле, кыздарга окшоп эле айтып койгула баасын. Алып түшкөндөн кийин сатканга алып түшөсүздөр. Бар эми. Алармандар ушинтип алышат көрүп. Ага, моторлору жакшыбы? Жакшы. Бул жактан үч жалгыз дөңгөлөктүү үч Портер турат. Ушуларды көргөзүп коеюн, кандай деп эдиңиздер? Силерденби? Канча баасы? 2006. Канча? 420га сурады да. 420га бересиңерби? Жанынан канча? 400. Мен жөнүндө досум. Алса жүрөк ал, байланыштабы? 400дөн жогору сурайт экенсиздер да, ардактуу көрүүчүлөр. Көрдүңүздөрбү? Түшүп беришет экен, э? Холодильник иштейби? Иштейт, баары иштейт. Жалгыз дөңгөлөктүү холодильник. Турбина мотор, а бул? Ичке бар. Көрүңүздөр, байланышыңыздар. Мынучу силерде эмеспи? Кимден экен мынау? О, сиздерденби? Канча экен, ага, баасы? 520 миң дейт. Жалгыз дөңгөлөктүү. Турбина? Турбина мотор. Краска болгон экен, э? Ички салондорун көрүп коюңуздар. Аласан бул үсө. А? Ушундай болбу, а? Мынау Асан экен, мынау Үсөн экен. Асан, Үсөндүн бирөөсүн тандап кетет экенсиздер. Бул деле жалгыз дөңгөлөктүү турбина мотор. 2007 экен бул жылы. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. Баасы канча мунун? 520 кам бар. 520 экен. Көрдүңүздөрбү? Ички салондорун көрсөңүздөр болот. Абалы мына ушундай деңгээлде. Сиздерге Портер бирлер боюнча маалымат берген ТСР каналынын жалпы кызматы болду. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде биздин чыгарылыш жаккан болсо, лайктан басыңыздар жана ошондой эле комментарийге жактуу белгисин калтырып, жакшы жакшы сөздөрүңүздөрдү жаза кетиңиздер. Дагы кандай унааларды тарталы? Мындан сырткары биз жарнама кылабыз, өзүңүздөр билесиздер. Үй, чек, квартира, унаа, сатылуучу буюм тайым. Биздин телефон номерлерибизге байланышыңыздар. WhatsApp'тан 0990 00 08 13 номерине байланышсаңыздар, ал жактан сиздерге унааларды жана ошондой эле башка нерселерди жарнама кылганга жарнама кылабыз. Ассаламу алейкум, ТЖР каналы. Сак саламатта туруңуздар.